Assalamu alaikum. Мен агы Түркиянын элинен Истанбул каласынан келген Орхун бауруңуз. Молку болом. Осун Түркияда туулуп өскөн казак баласымын өзүм. Осу Истанбулдун Босфор университетинде саясат алаңында билим алып турам. Осундай үлкөн бир жыйналыс жасалды. Үлкөн жыйналысты биздин корумуз Казак Түрк Билим жана Зерттөө корунун бастыгы, төрагасы Эртолкун Кайнатулла менен анын орун басары Эрол Жолжу агабыз сал болсундар биздерге айттылар. Осундай осундай келесиз деп, осундай отандаштар деп, отанымыз деп, казак элимиз, ата мекенибиз деп осундай программалар жапканды бизге аңлатты. Аңлатканын кереги биз мына жерге келдик. Биз көрдүк казак деген эл бар жерде жүрдү экен. Бар жерде жүрдү экен. Бәрimiz бир жүргенбиз. Бәрimiz бир жүрүү керек. Бәрimiz бир жүргенде боламыз. Бир боламыз, тири боламыз, ири боламыз деп түшөдө айтабыз. Казакчада ондай айтабыз. Ондан кезде биз келгенде айттык. Не жабуу керек? Кандай биз элибизди көтөрөбүз? Кандай казактардын баарын Казакстанга жыябыз, Казакстан үчүн чалышабыз? Кандай элибизге кендибиз беребиз? Элден бир нерсе алмай элибизге кендибиз беребиз. Осун түшүнүп, осун агаларыбыз менен бирге сиз сау болуңуз. Казакстан эшинде кел Казакстан деп биз жаштарды жыйналдыңыз. Отандаштар коруна, каумдаштыкка бәрине көп рахмат эдебиз. Биз анда Казакстандан Түркия элине барганда 25 миңга жуук казак баласы бар ана жерде. Бәрин айтабыз. Осундай керемет элибиз бар. Көрөсүз го. Дүйнөнүн бүгүн бүгүнгө алимдин эч бир жеринде осундай жер болмайт. Осындай жер керемет бир эл экен деп ондон кийин айтабыз. Осы жерге кирүү керек. Осы жерди сайыптануу керек. Биз мына жердин баласыбыз. Мына жерден туулуп өстүк. Мына жерден чыгып кеттик. Мунун баарын билүү керек. Ондон кийин айтабыз да, алга Казакстан деп, алга Түркстан элдер деп. Сау болуңуз.